Саламатсыңарбы, балдар! Бүгүн биз көркөм өнөр сабагынан «Фантазия жана бир элес» деген тема боюнча өтөбүз. Бир элес. Бул сабак үчүн алдын ала ар түрдүү дарактардын жалбырактарын, чөптү, гүлдөрдү топтоп, даярдап алуу керек. Жаныңарда боектор, кылкалемдер, кайчы жана желим болушу зарыл. Бул тапшырма өтө кызыктуу. Гүлдөрдөн, чөптөн жана жалбырактардан жаныбарлардын, куштардын келбетин даярдоого аракет кылабыз. Буга өзүңөрдүн элестөөңөрдү жана фантазияңарды кошуп, ишке киришкиле. Бул тапшырмага карата бир нече үлгүлөрдү жиберемин. Жана дагы, балдар, жалбырактардан жана чөптөн оюмдардын композицияларын түзгүлө. Өсүмдүктөрдөн оюмдарды түзүү кыйын эмес. Муну кандай жасаш керектигин силерге өздөрү айтып тургандай. Композициядагы детальдарды кагаздын бетине түзүп, анын кооз экендигине ынангандан кийин жабыштыруу зарыл. Түзүлгөн композициялардын негизинде оюмдардын кызыктуу сүрөттөрүн тартып, андан кийин үстүндөгү да колдонсоңор болот. Түстөрдү колдонуп чыгасыңар.